Саламатсыздар бардык замандаштар, мекендештер. Кайрадан эфирде Эрке Сары музыкалык оюн зоок программасы. Биздин долбоор карыгада жаштанда жагат деп ишенебиз. Ошондуктан алдыңкы жарым саатта биз менен болуңуздар. А мен болсо студияга коногузду чакырам. Кол жалгасында. Восток, новый берега, за облаками белыми полетела я. На восток счастье где-то там, я найду, наверное, и спасение найду. На восток розы в мирах, ветер неси меня, попросила я. На восток счастье где-то там, я найду, наверное, и спасение найду. Журналист, алпаруучу, ырчы, кебир балдардын жүрөк оорусу Айзада Жамгырчыева конокто. Кандайсыз? Сон. Жакшысызбы? Сон. Бүгүн Эрке Сары мен эмес, сиз болуп алгансыз. Мен көрүп атам да, ошо Эрке Сарыга жанына Эрке Сары кыз керек болуп атат да. Негизи өзүңүз жашоодо мындай кара тору келесиз, бирок бүгүн сары болосуз. Ооба, негизи ошо мен уктум эле да кастинг болот тур деп чалпы деп эле сиздин ордуңуз калып. Бүгүн сиз ырчы катары, жылдыз катары келдиңиз, ошондуктан биз баштайбыз. Айзада Жамгырчыева. Азыркы кезде Айзаданын ити чөп жеп аткан кез. Айзада, билесизби, сиз жанагы ырчы барга Жони, мен сени күттүм, күттүм, күттүм. Ошол Жони менен окшоштугуңуз бар экен. Неге? Ал дагы, сиз дагы бир менен жашап атасыздар азырча. Башка ырыңар жок дейсиз. Качан жаңырлар, качан жаңырлар? Буюрса, жакында ушул жаңырдын үстүндө иштеп атам. Бир айдын аралыгында чыгып калат. Жакшы, буюрса дейли. Албетте, сиз Жүрөк сыры аттуу ырга экинчи жашоо берип, сонун ырдап келатасыз. Жолго ара өттү күндөр. Азыр экранга сүрөттөр чыгат, ошо экранга карап сүрөткө жараша ырдап беришиңиз керек. Жана биринчи сабын жолго ара өттү күндөр деген. Даярсызбы? Түшүнүктүү. Кеттик. Биринчиси. Жолго ара өттү күндөр. Стоп, экинчиси. Голго ара өттү күндөр болобу? Койго ара өттү күндөр. Кийингиси. Бой карап өттү күндөр. Жана акыркысы. Той карап той күтүп өттү күндөр. Той карап өттү күндөр. Койнумда микрофон бар. Айзада Жамгырчыева даяр экен. Биз баштайбыз. Кол чалбарыбызды. Жакшы. Айзадам, бүгүн сиз үчүн көптөгөн сыноолор даярдалган. Коркуп атам. Коркпоңуз. Анткени алгачкысы жеңилирээк. Жеңилден баштайбыз да. Азыр экранга мындай рандом менен ар кандай ырлардын тизмеги чыгат. Ошолордон тандашыбыз керек. Мен шаңды ыр, сиз кайгылуу ыр. Кеттик. Мен тандай берем, эмесе баштайбыз. Мен стоп дегенде. Стоп. Ачуу айран Курал Ильясын адрадыртоолордон. Эми сиз тандайсыз, албетте кайгылуулардын арасынан өзүңүзгө ылайыктуусун стоп деп тандап алсаңыз болот. Ылайыктуусун дебедимби? Тандай албетте. Кеттиң. Так, көзүм ачылып атат, ачылып атат. Көрүп атам, көрүп атам, көрүп атам. Келетат, келетат. Мындай. Эми мындай. Опоңой. Азыр мен шаңды ырдын музыкасына кайгылуу ырды ырдайм. А сиз тескерисинче кайгылуу ырдын музыкасына шаңдуу ырды ырдайсыз. Даяр болсоңуз мен баштап берейин сизге. Албетте Ачуу Айрандын музыкасы кетет. Ал эми экранга колдон келсе Атагагат Артык Сапардын тексти болсо чыгарып берсеңиздер сонун болот. Кат жазып ала атага, башын коюп катага, орунду жерден көтөрбөй, айына барып бир көрбөй, жүрөм жетпей батаңа. Оруба ата, оруба, болоюн аса колуңа, караңгы жерден чалынба. Жакшы болдукчу,
Мен аябай эме кылайын деп атат окшойсуз, мындай. Мындай. Буттан жыгылтып азыр, э? Жок, кеттик. Буттан эмес, биздин долбоор ырчыларын. Эми мындай калдап турса аракет кылалы албетте. Келиңиз, бияка толоңуз. Ансыз эле хейтерлерим көп эле ырдабай эле койсо дегендерчи. Жан дүйнө ырдагысың, ырдоону каалап атса ырдай бериш керек. Кеттик. Кол чап колдоп турбайсыздарбы? Айгыр минип күшөбүз. А дүйнөдөн ни кызык, ачуу айран ичебиз, ачуу айран ичебиз. А дүйнөдөн ни кызык, ачуу айран ичебиз, ачуу айран ичебиз. Açu ayran içeriz. Aruba ata Aruba. Kol çalarım olsun Ayza da Can Kurçiyeva. Bunda yiyince точно ырдабай эле койчу дейт. Жок, жок, жок. Бул ыр дегенчи негизи бул ырдын тексти ушундай болуш керек болчу экен да. Анан кайгылуу мындай уу ичип койсупчу. Ачуу ичебиз. Ачуу айран ичебиз деп. Жакшы, биринчи сыноо бүттү болчугайт. Айзадага кол чагалар. Мен тердеп чыктым. Иа. Тердеп чыктым дейм. İçi aldınız böyle? Yok. Açık küfürle içkem de. Biz bozuk kişideki jarnamada en çok şahı saldı da, da kızın numarı var. Кийинки конкурсубуз шок факт деп аталат. Шок факт. Кылмыш кылбайбыз. Бирок мынакей өзүңөр көргөндөй колдорубузда эмнелер электрошокерлер. Азыр бизге кезек-кезек менен экранга текст берет, ошонун музыкасы ыр кетет. Биз ыр кетип атканда текстти баягы визуалдуу түрдө жаттап калышыбыз керек. Анан кайра минусу кетет дагы, кайталайбыз, ырдайбыз. Биз ката кетирген жерден бизди тогуруп турат. Опоңой эле, мен баштап берем, коркпоңуз. Мен жаттаган жакшы эмес да? Эстутумбу? Эстутум жакшы иштейт да. Эч нерсе болбойт, азыр ушул жерден 16 гигабайттык флешканы салабыз да. Тез жардам алып кетпесе болду да? Жок, баары жакшы. Анда эмесе мен баштап берем, мен карап турабыз, баарыбыз чогуу колдоп турабыз. Актан жашайт калада, ою болсо талада, көлдөн келсе бул бала, салат жасайт чарага, жакшы көргөн кийимин бербейт эч бир балага, жакшы көргөн кийимин бербейт эч бир балага. Аха. Актан, мен шаардык кылып койдуңар бе? Кеттик. Актан жашайт калада, ою болсо талада, жакшы көргөн болду, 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 болду. Жакшы көргөн кийим эмес болчу да. Колдон келсе болчу, көлдөн келсе. Ухи, мон катуу кени. Ух, топтогул кесиндики, эмне болуп кетти, кеттиги. Актан жашайт калада, ою болсо талаада, көлдөн келсе бул бала, салат жасайт чарага. Жакшы көргөн кийимин бербейт эч бир балага. Жакшы көргөн кийимин бербейт эч бир балага. Салат жасайт, жасайт, салат. Актан деген тамада. Болду бе, мен акыркы 4-сүн жаттайын деп 1-сүн унутуп калып атам. Кеттик, минус. Актан жашайт калада, ою болсо талаада, көлдөн келсе бул бала, жасайт салат чарага. Ай, анан кандай, салат жасайт да.
салат жасайт чарага кеттиги. Ақтан жасайт қалада, ойы болса талада, көлден келсе бұл бала, салат жасайт чарага. Жақсы көрген киімім бербейт еш бір балаға. Жақсы көрген киімім бербейт еш бір балаға. Ay bitmedi. Oldu da iyi. Oldu. Şu. Oyna öyle koy böyle. Bugün geçti de toyumuz çok. Örnek vermeyeyim mi? Toyumuz var. O şu toyuğa enerji alıp gittiniz. Toyuğa enerji gerek var. Enerjiye gerek yok. Çıkar koyla. Kanda yastama Rubat Tuğan. Dar bir gün bizde sonun toyuğa da uçat. Ankenim enerji sarıdan geldi mi? Ya neyse gerdi. Dostlarınız dar. Eki caş. Koşlu şu eki caş deyse gerdi. Özüm öyle jar-jar ayta geliyor. Jar-jar. Enerjiye bari güp ot. Keres bulacak kutu alınız. Gezik Ayzada'da görülüşü. Kız ayvay şumduğay, ır gezegin sunduğay, dili buday kuruy, kamırdı da juruy. Unutup kalsa sözlerin, canı şoker suruy. Unutup kalsa sözlerin, canı şoker suruy. Men şokerde uru ergileç. Ay, surağanga berdi otpayım. Eme, gettik. Bul kız ayvay şumduğay, ır gezegin sunduğay. Kalkan neste jok. Bulgus saybay şumduğay, ır gezegin sunduğay. Minus sen gettik. Bulgus anday şumduğay, ır gezegin sunduğay, dili buday kuruyta. Ne? Şovu biznesten bundan da kıcam anlayışlar bot, ne gizici. Uşak puşak, kakaragan da çakşı lego mu o? Bu lazırı urup kuat anan bir tuntup kalasın. Bulgus... Yok, ekranına gettik yine daha çoğu. Bulgus ayvay şumduğay, ır gezegin sunduğay, dili buday kuruy, kamırdı da juruy. Unutup kalsa sözlerin, canın şoker suruy. Unutup kalsa sözlerin, canın şoker suruy. Jakşı. Gettik yine. Bulgus ayvay şumduğay, ır gezegin sunduğay, canın şoker suruy. Özü görü sıra olmayısın karım anan, suruy da canlı çi. Dili buday kuruy, kamırdı da juruy. Men jattap kaldım gerek bozu sizi geçeyin. Kamırdı da juruy. Kamırdı ile juruy. Kamırdı da juruy. Ekranda görülç kana. Ekran. Kız ayvay şumduğay, ır gezegin sunduğay, dili buday kuruy, kamırdı da juruy. Unutup kalsa sözlerin, canın şoker suruy. Unutup kalsa sözlerin, canın şoker suruy. Gettik. Kız ayvay şumduğay, ır gezegin sunduğay, dili buday kuruy, kamırdı da juruy. Unutup kalsa sözlerin, canın şoker suruy. Unutup kalsa sözlerin, canın şoker suruy. Апасын кыргын эле сүйүндү о, уяктай бер. Тогурганды, аябай эме болуп кетесиң да? Тогурганда. Ооба. Эң набис. Кол жарбасын шоковой терапиядан өттү. Айнура Жаңгырчиева. Биз болсо албетте кичинекей жарнамадан эң жолушабыз. Да бир жолу. Калп айтып койдум эми болду тамаша. Достор, эми Россиядан Кыргызстанга акча которуу өтө оңой болуп калды. Азыр мен силерге Сбербанк онлайндан Мбанк онлайнга кантип акча которууну көрсөтүп берем. Сбербанк онлайндан чет жердин банкына которуу бөлүмүн басасыз, андан кийин Кыргызстан банкын тандап, алчу адамдын аты жөнүн жана телефон номерин жазасыз. Андан соң бардыгын тактап төлөөнү аткарасыз. Болду. Сиздин акчаңыз дароо эсепке түшөт. Опоңой эле. Биздин алгачкы конкурстун аты тапкан тапалак. Азыр бизге кезек-кезеги менен экранга сөздөр чыгып турат. Ошол сөздөр катышкан ырларды ырдап таймашабыз. Алмак-салмак. Эми. Оңой эле. Ооба, ким утулса? Ошол эле экрандан бага жазалар чыгат, эми номерлердин артында катылган. Анан өзүбүз номер тандап, өзүбүзгө жаза алып, анан ошол жазаны аткарышыбыз керек. Оңой эле. Айтқан оңой, кыла келгенге жок кыйын. Эми көрөбүз. Анда эмесе баштайбыз. Биринчи раунд, биринчи сөз. Кудай. Жаным. Баштайбыз. Ага. Сиз баштайсызбы? Мен баштай берейин. Эң кеттик.
Canım, canım, canım. Canım, yaşamın negizi. Canım, bir görü aşık boldum sağa. Canım ağacağısın, yalım olup canasın. İyi. Canım. Bir. Canım, canım, canım bir kolat, canım kahtasın doğru. İki. Canım. Üç mi? Yaşoda canı çok bol soruşundayken daha. Tak, ders bu. Ekran kamına key cazalar çıktı. Utulduğunuz stand up durup, bürosun kısınız gerek. Gettik. Kaç yaşın numar? Sekiz. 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 Bizde sekiz imleken. Manikür. Hem ya manikür olmaz. Hazır mı sizce sonu manikür zaparım? İyi, öngü caman go. Uşu oydan toy koras. Toy korganda ne deyit anı? Eşte kadar deyit. Camurcu özüne getip alıp duruyduk anı. Kol çarp duru boylu. Buğa çayın. Gelin çeyinizden kolun tizeli boyu bir... Akırın boyu ağız mı? Jarsak kıgıl. Bol fayt. Jarsak kıgıl, jarsak kıgıl boyu ağız mı? Azaz, iyi, men düşündüm. Bunda ağız gerekken iyi. Men... İyi, akıp kettin ana. Menem ömüründe boyup körmözüm. İyi. Bol lazım men, azı qarap turla, qarap turla. Janağı profesional... Ne de bu? Akın alıp koyu ağız Мындай, мындай. Бирок жакшыда, э? Актан ким келишин деп маникюр жасап койду. Келинчегине да жасай элек экен. Биринчи мага жасады депчи. Эрке Сарынын биздин Эрке Сары салонубузга келип тургула. Мынакей ар бир 6-чы маникюр бизде бекер. Болду окшойт, э? Оо, рахмат, мынакей. Кеттик, кийинки сөз. Кийинки сөз. Эне. Эне. Эми эне жөнүндө көп тыңдарлар бар. Eneke bay, oyuğum ıyığım. Eneke bay. Kalkan, unutup kalkan da çık. Dağıtkan su da öyle. Enekem, enekem, enekem. Düğüne de tavuğ kız berekem. Мен дагы дени сак бол. Жок, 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 болбайт, болбайт. Кабилер дагы ошол эстеп атпайм. Асыл энем, талайым сенсиң энем. Кымбатым сен. Утулдуң сен. Айзада. Эне сага кандай мактоо жарашат? Эне сенден ким сыймыкты талшадың болобу? Болот эми мен мейли бакылымда ыр бар да. Бул чыгарма меники, менден экимдики. Оормандыктын сеники. Бизге кыргыз тил сабагын бергенде жекеники. Азыр кезек болсо сиздики. Эне тилде сүйлөгөндү сүрдөтөлү. Ойдон чыгармаш керек го. Жок, Нурлан Насиптин үрү. А, барбы ушундай? Эне деген сөз бар, э? Анда эне тилге тиешелүү мен деле ыртандайын. Болсочу же. Ал эжеке. Ай-ай энеке. Болбойт. Ой-ой энеке. Болбойт, болбойт, болбойт. Кетчү күнү автор. Бир. Бир жарым. Эки. Эне мене мене май. Жок, жок, жок. Эки жарым. Үч. Үч. Тандаңыз. Сарынын жолу ачылбай атат го. Так, экин тандаганбыз. Сиз кайсы тандадыңыз эле? Мен 8-ди тандадым. 8-ди тандагансыз, э? 8-ди тандайсызбы? Жашоодо бир эле тандаш керек негизи деп коюсуң. 6. 6. 6. Жылан менен селфи? Кайсы жылан? Сиз менен бирок коюсуң. Жок, мен кобрамын да. Ай. Болорем да. Жылан менен селфи. Эй, эмне кылып атасың? Кандай кайсы жылан менен селфи? Тетин ал мен корком. Эй, отур, отур, отур. Мына кел, эй, айзада кел. Жок, жок, мен корком. Чын да корком мен. Бул жака, бул жака. Корукпоңуз. Жок, мен чын эле корком. Мен эфир үчүн, камера үчүн эмес, мен чындыгында эле экрандан жыланды көрсөм да корком мен. Жыланга жылан корку, жыландан корку. Жыландан, жыландан коркпош керек. Кыймылдап атат. Кобралар тим более жыландан коркпош керек. Жок, жок, бири-бирин жакшы көрө бербейсиз да. Суу сулуу кыздар бири-бирин жакшы көрө бербейсиз. Бияка турту.
Балдан да сиз көз жумуп туруңуз анда. Көзүңүз жумуп туруңуз. Сиз биз жолобойбуз. Мына сөз берем, жолобойбуз. Мен деле коркуп атам чындыгында чи. Кана. Жакын. Бирок келинчегиңиз менен күндө эле селфи кыласыз го, ошол селфи деле болот. Жок, келинчегим ачдар да. Так. Кана. Моюнга коёсуңарбы? Эй! Эй! Анасага. Эй, эй, моюн катуу. Селфи, селфи, селфи. Отурла, отурла. Эй, ой, колтукка кирбесин эми мунун карай. Колтукка эч нерсе эмес, сактанбай ке. Анаке. Колтукка эч нерсе эмес. Башын чыгарып койбой мындай привет деп. Эй, мунун карай катып кине эми. Тривиал. Көнүшүп калдыңыздар окшойт, э? Жок, эй, жашоо ушундай, баары бир көнүшүп калабыз, акырындан акырындап жылаган мен деле, э? Жакшы кадр болсун азыр. Бияк суранып атпай, удали, удали деп атпай. А макияж жок келип турбай жылан, э, буну. Ох, э, муздак кирип эле муздак. Жылан качан ысык болгон көрүнүс эле. Эй, эй, эй. Оп, оп, актан деп. Эй, колтукка кирип атат. Оп, оп. Мына. А селфи видео койчу эмеле. Урмат достор, мына кемен утулуп калдым дагы Эрке Сары шоу. Эрке Сары шоунун алкагында мына кей жылан менен селфи кылып атам. Мына кей тапшырма деген тапшырма экен. Болду, аллачым аны. Болду, болду, убери. Болду, жоготчу. Болду, жоготпогула. Болчолор болсун, тапкан табалак аягына келип жетти. Айжана Жаңгырчиева. Жыланды чакырайын мы? Силерге көңүлдү көрүү каалайт. Биздеги конкурс аталышы балдардын сынагына сынбайсыңбы же болбосо киллер караоке. Опоңой эле биз экөөбүз дуэтрдайбыз, бирок бизге балдар тос колду кылат. Бул сапар мынакей өзүңөр көргөндөй шаар даярдап коюштур. Шаардын ичинде түшөбүз дагы биз өзүбүздүн ырыбызды ырдайбыз. Кандай гана абалда болбойлу ырды улантыш керек. Опоңой эле даярсызбы? Эми кагакка качып кетем. Же качкан болобу? Жакшы. Анда эмесе кеттик. Апа! Апа! Жакшы. Эч нерсе кылбайбыз. И. Кыйналган жүрөгүмдү. Сагарнадым жол карап өттү күндөр
Стелде калды. Эй-эй. Всё, хватит, блин. Эй. Эй, мунту баштаган билбиз да, бизде бу дууста турганбыз да негизичи. Чоң рахмат сизге. Келип бергениңизге. Албетте баары жакшы болду окшойт. Эми кечирим сурайбыз кичине баягы сизди сынап койгонуңуз үчүн. Бирок албетте биз өз учурубузда сизге белек бербесек болбой калмак. Белектер беребиз. Белектер да бар. Кол чаларып алсын Айзадага студияга. Эрке сарыга анда жумасына эле чакыра бериңиз деп. Жумасына эле келип турасыз, э? Жакшы. Эми сизде албетте унааңыз бар, үйүңүз бар. Демек момундай нерсе, анткени мындай нерсе сизде жок. Жок. Айзада Жамгырчиева, Эрке Сары, мынакей Кудай буйруса шоу бизнесте сиздин ырларыңыз көп жаңырат деп ишенебиз. Сиз үчүн сонун белегибиз. Чоң рахмат. Бул эми баягы кино тармагында Оскарды алат го. Ошондой эле алып атам да. Оскар алгандай сүйүнүп, э? Жана ошондой эле биздин даамдуу өнөктөштөрүн мынакей Тойбоз компаниясынан момундай сонун кыш казапас десек болот. Мен да жакшы көрөм Тойбоз компаниясын. Мынакей сонун адал колбасалар эң даамдуу. Кол чаларып болсун Айзадага. Рахмат. Мен холодильнигим сүйүнүп калат турбай. Сүйүнсүн, сүйүнсүн. Жакшы. А биз болсо бонусту жолдошуз. Айзада, мынакей өзүңүз көргөндөй аман эсен баардык сынактардан өтүп, сиз шоу бизнеске шоу бизнестин казанына даяр болуп калдыңыз. Бирок жана айткандай бизде кичинекей бонус бар. Азыр жанагы мен көрүп жүрөм, тойлордо сиз Новосток аттуу ырдырдап жүрөсүз. Ооба. Ошол ырды биз кыргызча сөзмө сөз котордук. Актан мырза, сюрпризиңиз бүтпөйт экен да. Чындыгында эле Эрке Сары келсиз да. Ошону ырдап бүтүрүп бересиз бизге, э? Анан эмесе Айзада Жамгырчиева колчолор болсун чыгышка. Чыгышка кеттик, сиздер калдап туруңуздар анда эмесе. Айзада Жамгырчиева, Эрке Сарыда. Мен өчүп кетем чыгышка бакыт бар жерге сактаныш үчүн табат окшоймун чыгышка күлгүн жашоого алып кет шамал деп мен сурадым чыгышка бакыт бар жерге сактаныш үчүн табат окшоймун адамды жерге көрүшүнө Эрке Сары музыкалык шоусу болду бизде мынада Айзада Жамгырчиева өнөрүн көрсөттү биз болсо коштошобуз демирчилерге чоң рахмат кыргызстан банкы жана Тойбоско көрүшкөнчө уушканча бар болуңуздар Новосток номер берегам